Ассаламу алейкум достор Бүгін сиздер біз биз айдоочу келгенде ал менен кандай мамиледе болуш керек жана жүк алганга чейін қандай нерселерди сіз так билишиңиз керек жөнүндө бир аз маалымат кетейін. Алда анда кеттік. кеттик айдоочу келгенде сіз анын каякта жашағанын қайсы штатта жашағанын тұрғанын билишиңиз керек жана үйүнө 1 айдабы же айда айдабы үч айдабы қанша жолу үйүнө бир барып келет ошондағы бір бир тактап так билишиңиз керек алдын ала пландап алышыңыз керек үтүнү айдаганды жакшы көрөбү күндүз айдаганды жакшы көрөбү жумасына канча айдаганды жакшы көрөт канча меля күнүнө айдай алат ошону так билишиңиз керек эң негизгилери үчүнчүсү деп айтсак болот бул кандай оор көтөрө алат мисалы онеr operaтор болсо сиз ал менен кеңешип вести издегенде жүктү издегенде кандай жүктү канча веске чейин издейин деп ошону такташыңыз керек кайсы штатта жүргөндү жакшы көрөт ошону такташыңыз керек трейлердин ичин баягы секьюрмент кылганда жүктү бышыктаганга эме эмнелер бар стрепстер барбы болсо канча стрепс бар канча лод бар бар даже запаскаң барбы жокпу ошого чейин бүт баарын билип тактап алсаңыз сизге эле ошончолук жеңил болот сиз канчалык драйвериңиз жөнүндө маалыматыңыз күчтүү болуп билсеңиз алдын ала эле уже сиз ошондой эле профессионал болуп баштайсыз буюрса жана ошол эле учурда сиз Ә, ал водительден жақшылап сұранып қандай нерселері бар екенін бүт нерселерін тақтап алып ә, жана сиз дагы аны бир кандай бир проблемный учурларда аны таштап кетпешиңиз керек постоянно линияда болуп ага жардам беріп аға сервисиңизди көрсөтүп сиз дагы ал менен сылық мамиледе болуп достой эле болуп ә, жакшы жакшы ә, лоотторду кылсаңыздар болот мисалы ә, мисалы кээ бирки драйверлер кыска ә, линияларды жақсы көрөт мысалы кыска эле үч жүз төрт жүз ма линияларды жакшы көрүшөт кээ биркилер мисалы эки миңдик эки миң миляларды жакшы көрөт бир жүктөлүп алып эле ист костон вестке вест кетип қалған жүктерді жақсы көрседі ошондой нерселерді алдын ала тактап сіз грузды алып атканда да уже білесіз алдын ала қандай нерселерге көңіл буруш керек екенін жана кандай лотторду алыш керек экенин даже ошого чейин ошо драйвериңиз менен макулдашып алсаңыз жақсы алдын ала қандай лод болуш керек же болбосо ситуация начар болсо сиз түшүндүрүшүңүз керек алдын ала түшүндүрүп ушундай жердебиз бул жерде лоттор азыраак экен бир аз кел мындай лотторду алып чыгып кете берели деп ошо менен макулдашып алып анан лоталардын алын ар дайым сиз драйвериңиз менен бир байланышып турушуңуз керек жөн эле алып алып мына лот деген бул туура эмес болуп калат лотуңуз отказ болуп калышы мүмкүн ошондуктан ар дайым жакшы мамиледе болуп бири бириңиздерди түшүнүп драйвериңиз жөнүндө канча көп маалымат билсеңиз ошончо сиздин жумушуңуз жеңил болот ошондой нерселерге көңүл буруңуздар жана даже трактын vin нumbeр ә, ә, трейлердин вin нумберлерин билип алсаңыз жакшы анан кандай ә, бир ә, проблемалар болсо драйвериңизге дагы түшүндүрүшүңүз керек ушундай болуп калган учурда сен кетпешиң керек мен бияктан баарын чечип алып анан сен менен сага макул дегенде биз ә, зеленый цвет алганда мисалы green лайhт алганда гана сен жолго чыга аласың деп ошентип түшүндүрүп бири бириңер менен түшүндүрүп иштесеңер аябай жакшы ошондой кыска нуска кош көрүшкөнчө